Kim var bu uyda? Apa, ecemler geldi. Qarasаңар, үйлер қаралбай қалыптыр. Бар жоқтың бары шашылған, мусор. Ескірттір. Жегілежіп. Қандайсың? Қандайсың? Жеңем бар ба? Шақыртшы, шықсын. Қачан келсің үлі үйге кірдешпейді? Келгіле. Қандайсың жеңе, жақсы? Жақсы. Үйді қачан бош отасыздар? Ой, еш тыншытпадыңар, қандай немесіңер? Акаңар өткөндөн бері бир жакшынасыңар, түзүксүңөр дебесиңер де үй талашкан келесиңер. Барын әлі қарашты да Мен балдарым менен отурам карап, какты элеңер мурда. Айтпадыңар акаңар өткөнчө. Ата-энеңер өткөн болсо ата-энеңерди карадым жакшына кылып. Неме бунтуп атасыңар акаңар өткөндөн кийин? Жакшына болуп кандап тууганчы кылып жүрбөйсүңерби? Бул үйдө бизге тийиштүү, баарыбызга берди. Эми тийиштүү болсо мурда какты элеңер акаңар тириктеринде айтпай эме айтып атасыңарбы келип мага? Жеңе бир жума убакыт беребиз, бир жумада чыгып кетиңиздер. Жакшына болуп кетсеңер кегиле келесиңер. Бар бир жумада. Мен балдарым менен отурам. Сотко бересиңерби, башка бересиңерби? Үйдү бошотуңуздар. Болбосо башкача болот. Бошотпайм, давай. Үйдү бошотуңуздар. Бир жумадан кийин келебиз. Милиция менен келет. Бошотуңуздар албайсыз. Келегиле экинчи мында. Жок, жок. Давай келегиле. Жүр кызым. Туган урукту kesem anda силер менен. Ötkenden keyin ecelerin gelip alın. Benim bu kadar kulak versin bu kızım. Hemen yaşına bolup tuğan olup bolup gelip dursa boluşat. Kandaysınlar, tüzüksünler ödeyim. Hemen bildim büyüdü dalaşıp geliyor. Kudrat bolduğuna boğum Айчирай. Ал, Кандайсың? жакшы. Не капалуу кеттесиң? Көрсөкпү? Ооба, жакшы эле. Жок. Капалуу көрүнөсүң го, көчтүк. Бир айтып берди, жардам тийип калар. Жакшы эле, өткөндө айтып аттым го сага. Кстати, мен ошол боюнча неме бир издеген болчумун десең, жарыяга табып калдым. Көрсөң, бепилдик мындай көрсөтүлгөн консультация укуктук жардам дейт. Мамлекеттик кепилденген юридикалык жардам деген эмне дейт. Бул жерде бекер мындай неме көрсөтөт экен силерге, типа жардам көрсөтө алат экен. Макул, мен эме кылам го, эртең университетке барганда сүйлөшөлүчү, азыр үйгө кетип атам эле шашылып. Макул, ошол эме кылсаң, сен айтсаң мен университетте болом го. Саламатсызбы, керегөй? Саламатчылык, ооба. Мамлекет тарабынан кепилденген юридикалык кеңеш берүү борбору. Ооба, кел. Мен сизге кайрылуунун себеби төмөндөчү. Атам мындан 2 жыл мурун каза болуп калган эле. Азыр биз жашап жаткан үйдө бир туугандары мапам болуп чогуу турабыз. Бирок ал үй чоң энем атында болгондуктан атам бир туугандары бизден талашып жатышат. Ошол тууралуу сизден кеңеш алайын деп келген болчумун. Абдан туура келипсиң. Жарандык кодекс, Кыргызстан жарандык кодексинин 1142 беренесине ылайык биринчи мурас кабыл алуучулар болуп, каза болгон жарандын балдары, жубайы, ата-энеси болуп эсептелинет. Эми айтып атпайсыңарбы силер? Атам каза болуп калган, жашаган үйүбүз жубан эмдин атында деп. Бул жерде балдары болгондон кийин атаңдын укугун силер балдары силер улап кетесиңер. Ошол силер эми атаңардын ордуна ошол канча бир тууган болсоңор, ошо биринчи кезектеги мас кабыл болуучу болуп саналасыңар силер. Биринчи кезекте силер ошо атаңардын бир туугандары бирдей укукка ээ болуп калгандарсыздар.